Касыңда турган баланын, кабыл ал, калкым, саламын. Айткалы турам сиздерге мен бүгүн алтындай сөздүн далайын. Алтайдан айтыс болот деп тетигин алыстан угуп кабарын. Кадырлап казак калкымды, бүгүн кабага жетти кадамым. Аткарып берем силерге агайын тууган элдердин айткан мага талабын. Тияншандын ар жагы, те Памыр тоонун бер жагы, Ак суунун жогору жагынан, Кең Кашкардын жанынан, Кызыл суунун төрүнөн, кыргыздардын жеринен, бауырдаштык деминен ушул Алтайды көздөй демиген. Айтамын ысык саламды. Каалабырдың аңдаган мына калың казактын аманба? Тияктакы кыргыздар, сиздерге айткан саламды. Былтырда келдим бул элге, жакындатып араңды. Бүгүн чабууга түшүп жатабыз. Оюңан чыгаң аламбы, жакпай кайра чанамдын ал жагы мага караңгы. Алтындай сары жигитмин, көп көргөн элем далайды. Кечээ эле ушул туугандар Аскат агам тиякаң атайлап бир күн бар деле, дулдул минген акындын ак жийден тосуп ал деле. Ошондон Аскат байкем жактырып, кыргызга суроо сал деди. Акындары бар экен, экиге кабар ал деди. Кызайжан деген кишиге телефонду чал деди. Чындык болуп ал кебе. Бүгүн келип олтурам. Кастарлым ушул жериңе, казак туусум төрүңө, ырдай берем демиге, ырчылык деген бериле, кара чек аранын чебине, ушундай казак туус болгондон, жакшына ынтымактак жолдордон, жакшың ишиң оңгондон, ар дайымым да калбаймын жакшылап чакырган эле тойлордон. Эми жакшы кызды баяртан, Мызан деген байкебиз таап берген кезеге, абийиримди кыстаппай жүрдүм эле башында жаап берген кезеге. Казак, кыргыз бир тууган, кызга кезек берели. Армысың, ақ қабаның көріктеді, осы өнер ер адамды беріктеді. Тағы да қасиетті қазағымның жатпай ма бұлтқа тиіп бөріктері? Мен анау қауырсынның жел тараған ақ бауыр балапан ем керіштегі. Бүгінгі жекпе жекте жатқан шығар бас аунап батырлардың бейіштегі. Жарылқап Жапар құдай мына мендей сақтасын пері жынның періштені. Алғалы алақаның аспан ойнап айғайын қойдыргызсын өрістегі игеге. Дұшпанға аса алмайтын бел боламыз, кең пейілге біз дағы кең боламыз. Жақсыларға орынын төрден берген Абақ деген кең қолтық ел боламыз. Сен қырғыз, мен қазақ деп бөлінбейміз, екеміз бір туысқан ел боламыз. Сондықтан, аға, саған құшақ жайдым, бөлінсек бөрілерге жем боламыз игеге. Жырыңдан ақ алтынның нарқы тұрғай, ішпедім бабалардың сарқытын жай. Ағажан, Аққабада дидарластық, асығыңыз иірген алшы тұрғай. Халыққа бір жақсы өнер көрсетейік, Сүйімбай Қадамқанның айтысында игеге. Беретін батырлық қой балаға сән, таудың да тасқа шыққан долана сән. От жағып қой шетінде отыратын, оқалы тонын жауып обақ атам. Соның бәрі ойласам бұл күндері, дархан тірлік екен ғой далаға тән. Қалжың біз ысқақ, семсер, әзіл бәрі беретін дойыргыш қой додаға сән. Кигіздей ыспадағы ыстық күйде мен сені оңды солды домалатам игеге. Хо, қарындаш, бері қараңыз. Қада салты кыргыздар кадимтен издеп таппайбыз, өсүбүз айтып табагабыз. Биздин ушундай кылып жараткан Алла Таала бабабыз. Жакшы ниетиң бар экен, айткан сөзүң шар экен, сендей жакшы ырчыны көрө албаган небирдин иштери мында тар экен. Калың казак жеринде сендей булбул кыздар бар экен, чапса мында чуркаган дулдул кыздар бар экен. Эмиң айтканыңа рахмат, казак менен кыргызды кадырладың кубаттап. Айта берсең, ырларың чыккыдай турат булактап. Жакшы кучак жайып сен тостуң мен келген кезде кулачтап. Коноктун салтың эмеспи козгосо жөндөп узатмак. Эмиң алмадай болгон сулуусуң, аябай жакшы турушуң. Байкап мындабай ырдасам, жок экен бир аз жумушуң. Сени жумушка мындан эситпей, эстебегендер курусун. Айтып коем сөздөрдүн анча мынча дурусун. Күлүп кетсең эгерде, жазылып калсын тырышың. Ата энеңди багасың, жакшы күйөө табасың. Жаман деген ким экен сендей жакшы баласын? Жакшың акын сен болсоң, башчыларым кошулса, кийин зыпуяң алып каласың. Мен да долкундап турам эл десе, айтам сөздү бербесе, жакшы ниетиң болбосо, айта берем теңдеше. Кыз кыргыздын салтың өчө элек, кадыр баркың жете элек. Ошол жерге төтөлөп, бир кысыр бээге мингизип, кыргызга кетем жетелеп. Казак, кыргыз бир тууган, башкаларды ким тууган? Чатагым жок эл менен, каразасы тең деген, көңүлүмдө бербеген көп ырларым бар эле. Көп киши мындан айтышып, мени эчен жеңбеген. Акының болсо, тең келем, сендей жакшы кыздар бар болсо, жанында туруп дем берем. Ушунчалык бир орой кыргыздарга келбеген. Атайын бизди чакырган башчыларга рахмат, тетигил жерде олтурган жакшыларга рахмат. Эртең кыргызыма барганда, о, казак туустар чынында турду деп мени кубаттап айтып барам, туугандар. Эртең эле жериме кайтып барам, тургандар. Калың казак элдерин ушу жакшы келгенин, жазыгы жок пенденин, барып туруп мактанам, баарыңарга шаттанам. Кыргыздардын салты экен башка улутка жакпаган, казактарды мактаган. Казак калкым бар болсо, кашыңарды шаттанам. Эми кече белек бериптир элибизди башкарып, эчен эчен жүрүшөт акындар мында такшалып. Ылам ылам көрүшсөм, коет мени карап каш кагып, кээлер үйгө киришпейт, талаадан турат баш багып. Сыйлыктан алып кетемби жана берген папкеге муштай болгон таш салып. Емеспін жыр жолында жасыған жан, келеді алға сүйреп асыл арман. Мынау бір бабалардың мекенінде өлеңнің моншақ моншақ тасы қалған. Белгіс дәлелі қазақ қырғыз символының, онанау белгілейді ғасыр алдан. Өйткені қызыл тастай мекеніңде, өйткені қызыл судай мекеніңде бабамның мұзбұршақтай басы қалған. Тартамын надандықтан басым даулақ, кетейін із қалдырып қасырғайға. Дәл қазір айлықшы боп кетпесем де, көтердім ақша бұлтқа асыл байрақ. Апамның ұнын илеп чайын құям, атамның атағашқа атын байлап, маталып масаң тірлік арқанына, бір кезде опық жедім оқуды ойлап. Өнерге өмір өзі шынықтырып, дауылдың өлең жаздым өтінді ойнап. Ай шарында шығармын алтайланып, қарышқа қазағымның хатын жолдап. Жарамас думаныңда жыр төккенім, мен мынау әзіліңе былқ етпедім. Өрелі өнеріңе қызығамын, аспанымдай қарашы нұр сепкенін. Қырғыз жаққа мені бұл әкетем деп, қарашы бүйрегінің бүлк еткенін. Кыргыз менен казактын туугандыгы билинип, бирисине бириси таазым кылып сүйүнүп, тизелери бүгүлүп жүргөн экен жүгүрүп. Казактан ушул тууганым кыргызга осуп кетем деп, коркпо менден түңүлүп. Эми зипиону бербеди деп айттың, айттым шүгүлүк. Башчыларың укса деп, баятан бери ырдадым. Мен үчүн шаңдуу кубаныч мезгилди тандап турганың. Өткөзө бер өмүрдүн өрчүгөн канча жылдарын. Аябай сулуң экенсиң, алганың көрсүн жыргалың. Карачы маңдай жарыткан, эй, жакшы кыздардан чыккан ибалым. Эгер казак болуп калганда, калбайт элем арманда. Же сен кыргыз болуп караганда, кызыл сууда жаралып ал жерде туруп калганда, иштер болот башкача, ийгилигиң таптаса, боло берет акындар, эли журтун мактаса, аргымактай билинет, Ала Тоого чапкандай, этиң айкөлкөмдөй кашкача. Ырдай берсек түбөлүк, ырчылыкка көнөлүк. Баятан бери ырдадык туугандыкка сүйөнүп. Эми Алтайдың айта кетейин, илгери кыргыз кетиптир биргесинде бирөнүп. Эстен чыкпай түбөлүк. Чыйырдыны Жакыпкан чыңыртып күрмөсүн чечкен жер экен. Карчыдынан бери кайрып кармап туруп, чынында каалап өпкөн жер экен. Баатыр Манас бар кезде киндик канын төккөн бир жакшынакай жер экен. Ошондон бери кыргызым алыс кеткен кеп экен. Казак менен кыргызым тамашага канса экен, сайранын күндө салса экен. Билимдүүлөр көп чыгып да айга конуп алса экен. Атабыз Манас менен жанагы көк жакандын байрагын көккө алып барып сайса экен. Эми жаман кандай эжебиз, Курманбектей агабыз, силердей жакшы акынды казак кыргыз туустар издесек кайдан табабыз? Картайып жашы калды деп кабатыр болуп барабыз. Кыргызда сүйөт элибиз, эчен ашууну ашыптым да, туугандар, жаш жагынан жеңиңиз. Мен кыргыздан келген баламын, байкелерим кошулса, бир батаңызды бериңиз. Айтылып калсын бул кезде кыргызга өчпөс кебиңиз. Аяуден қайтармадың тайталабын, тағы да аламанда байқаламын. Төгілген өлеңіңе ыразымын, мен сенің қарымжыңды қайтарамын. Сыйлық жақтан, ағажан, алаңдама, тон жауып, ат мінгізіп қайтарамын үйге. Жайлаудың секілденіп гүлді шөбі, өсірдел қызды сұлу ұлды сері. Қолына домбыра алсам майданыңда, Нұрзия самғап кетер жылғыс еді. Құрманбек, Жамалқандар жақсы ақындар, талайды тірсектеді тілгі сені. Қолқаңды шаң қапқандай қақалдырып, солардай қысылдырам құрбы сені. Бурадай буырқанып келгеніңмен, Нұрзия құдіретіне мүлгітеді. Ойпырай, буражыммен буырқанып, талайды тірсектеді тілгі сені. Қазақтан шыққан анау екі тарлан, есерді су түбіне сүңгітеді. Болашақ құрлықтағы құнды алтын боп, мүсіні миллиардты мүлгітеді. Биіктен қызың едім құламаған, сөзім жоқ елге мұнда уламаған. Қасиетті қазағым аман болса, әлі де қылыш тілді туады адам. Өзіңдей жақсы ақынмен жолыққанда, мен дағы қыран құстай шыңалалам. Қырғызға да бас ием мына сендей, өзіңдей туа берсін дуал адам. Иге.